Ассалому алейкум, урматтуу Багас Түрү Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү! Ташкенттен салам. Ташкенттин Паркент районундабыз. Паркенттин ушул Мевале деген Өзбекстан жана Турциянын ортосунда заманауи жасалган питомниктебиз. Мевале аттуу питомниктебиз. Бул жерде мистеден баштап өрүк, алма, интенсивдүү багбанчылыктын көчөттөрүн чыгара турган питомник экен. Азыр сиздерге кеңири баяндайбыз. Көрүңүздөр, эшигинен киргенден баштап эле сонун кылып жасаптыр. Бул жерде теплицалар жана ачык асмандын астында жасалып аткан көчөттөр жөнүндө сиздерге буюрса маалымат беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Кеттик. Assalomu alaykum. Mani ismim Husanxon Jumanov. Mevali kompaniyasining rahbariman. Bizani Mevali kompaniyamiz Turkiyaning Izmir shahrida joylashgan Efes Tarım Fidanchilik kompaniyasi bilan hamkorligida SP kompaniya hisoblanadi. O'zbekistonda Efes meva nihollari firmasi sifatida ochilgan, brendi sifatida Mevali brendida ketadi. Kompaniyamiz hozirgi kunda 500 mingtadan oshiq ziyodroq bo'lgan meva turlarini Ko'chat yetishtirib chiqarasizlar. Chiqaradi. И kompaniyamiz payvand taglarini ham biz o'zimiz shu yerda yetishtirib chiqaramiz. Istagan odamga payvand tagini sotishimiz mumkin, xohlagan odamga. Xohlagan odam bizdan tayyor ko'chatini olishi mumkin. Xohlagan odamga под ключ bog' qurib beramiz. Ya'ni turpoq suv laboratoriyasi, yerini tayyorlash, ko'chatini ekish, капельный орошения larni o'rnatish. Капельный орошения ni, tomchilab sug'orishni biz o'zimiz ishlab chiqarmaymiz. Izraeldan, Netafimdan, Nandan Janedan olib kelamiz. Бул неме, кожолук качан түзүлдү эле? Канча жыл болуп калды? 2017 yilda tashkil topgan kompaniyamiz. 2017 жылда. 2017 yilda tashkil topgan. Hozirgi kunda уже mana 5 yilga yoshga kiryapti. Hozirgi kungacha O'zbekistonda 40 dan ziyod bog'lar qilindi. 1000 gektarga yaqin, общий hisoblaganda 1000 gektarga yaqin bog' qilindi. Bog' qildingiz. Да, kompaniyamizni объем i yilda 500 ming gektar, 500 gektar bog' qilishga imkon beradi. Lekin kompaniyamiz iloji boricha shu 500 gektardan oshirmaydi. Sababi bog'larda sifat buzilmasligi uchun, agrotexnik xizmatlar to'g'ri bo'lishligi uchun, misol, 800 ming gektarga chiqmaydi. Niyati bor. Kadrlarimiz yana ko'payishni boshladi. Hozir yana 5 ta kadr olganmiz. U kadrlarimiz ham уже ancha malakasi oshgandan keyin biz sekin sekin 800 mingga chiqib boramiz. Kompaniyamiz quvvati hozirgi kunda 500 ming, 600 ming ko'chat yetishtirgani bilan, xudo xohlasa, mana 2023 yil bahoriga 1 millionta ko'chat chiqadi, xudo xohlasa. Kompaniyamizda hammasi klon payvand tagli, eksport navli ko'chatlar. Катар жайлашкан теплицалар. Мевали Плантстын интенсив клон пайванд таглар дейт. Интенсивдүү клондордун кыюу астылары деп которуп коелу. Мына, туугандар, бул жерде сууну бере турган бөлүктөрү. Бул жерде мынакей сууну тазалоочу чыпкалар турат. А бул болсо фертигатор. Мөмөлүү клондор үчүн мына кассеталар. 4г 4, чуңкурдугу так 6, 7. Ичи чукур. Мына ушул кассеталарга мынау гумус, торф. Мынакей торф экен бул. Торфто өстүрүлөт. Мына ушул шлангалар колдонулат экен. Дарбазадан киргенде. Мына оң жакта түбөктөргө өстүрүлгөн көчөттөр турат. Бул жерде мынакей жамгырлатып сугаруу менен, тамчылатып сугаруу менен сугарылат экен. Шлангалары болсо кадимки биздин 32 миллиметрлик шлангалар. Мына башында шабдалы өстүрүлөт экен. Бир катар тааныштырып чыгайын. Биг Бен деген жанагы кызыл, эрте бышар, чоң чоң болгон шабдалы, мына ушул шабдалар экен. А бул болсо Эрли Гувер деби, жакшы окуй албадым. Булар болсо нак алмурут. Кайсы сорт экен? Келиңиздер, сортун окуп көрөлү. Так, Анас дейт. Булар болсо бадам катары экен. Бир катар тааныштырып көрсөтүп чыгайын. Шабдалы. Булар болсо гилас. Бул дагы груша мына экен. Булар болсо гилас. Мына көчөттөрдү черенковать этиптир кичикей эле идиште. Булар болсо бадам экен. Мынакей тамырлап, жакшына болуп калыптыр. Мына, туугандар, шабдалы, бадам, мына биялма. Астында кара материал төшөлүп, жамгырлатып сугарылат экен. Жайында болсо булардын үстү жабылат пленка менен. Бул жакта көчөттөр тигилгенден кийин мына тамчылатып сугаруу менен сугарылат. Бул жерде көчөттөр уланат экен. Бул бир жылдык экен, кийинки жылга даяр боло турган көчөттөр. Шабдал экен буягы. Абдулла Ташиев айтып жүргөн питомниктер: ар бир облустка бирден питомник салайлы, ошол жерден көчөт чыгарайлы, ар бир облусту камсыз кылып турсун деген айтып аткан сөздөрү, идеялары мына ушул экен. Биз да айтып аткан нерсени Өзбекстанда уже жасап, көчөттү чыгарып атышат. Бул шлангтар стационарга суу бере турган трубалар, 80дик трубалар. Бул жерде көчөттөр клондоштурулат. Кыска бута кыркылгандан кийин булар биринчи пар деп коет экен, ошол парда турат, тетиги көрүнүп турган парниктердин ичинде. Андан кийин экинчи бөлүмгө которулат экен, анан үчүнчүгө, анан ачык асманга алып чыгат экен. Мына ушундай ачык асмандан кийин мына ушундай түбөктөргө которот экен, чоң түбөктөргө которулат. Же болбосо мына турган каралып көрүнүп турган поляга которулат экен. Питомник үчүн ажыратылган жердин жалпы аянты 20 гектар жер экен. Жерин көрүңүздөр, капкара майлуу топурак. Кыктарды болсо жөн эле сайга төгүп салыптырлар. Интенсивдүү алма көчөт жагына өттүк. Карлик көчөттү кантип даярдайт дей турган болсоңуздар, мынакей, жөнөкөй эле. Алмалардын өсүшү жакшы экен, оорулары жок, жакшы бутактанган. Мына, туугандар, уланган жерлери, мынакей, былтыркы жылы уланган, астыга мынакей кара материал менен жабылган экен. Бул жер тамчылатып сугаруу менен сугарылат. Бул жагы өрүк көчөт, Вандеркот деген өрүгү мында жазылып турат. Бул жердеги бүтүндөй көчөттөр тамчылатып сугаруу менен сугарылат. Бир жерде тизим бар, ошол жерден бүт баардыгы башкарылат. Бул жагы слива көчөттөрү экен. Туугандар, миң уккандан бир көргөн артык. Мына, туугандар, Өзбекстанда, коңшу Өзбекстанда Туркия менен биргеликте мына ушундай көчөттөрдү жетиштирип чыгарып атышат. Биринчи бутак алат, клон. Аны жана айтып кеттик, аны этап этап менен парниктерде, ысыкканаларда жетиштирип, анан ачык асманга алып чыгып, анан жерге тигип, мына ушинтип көбөйтүп, бак кылып чыгарып атышат. Мына көчөттөрдүн өсүп турганын өзүңүздөр дагы көрүп атасыздар. Карта картага бөлүнгөн, ар бир көчөттүн аралыгы мына ушундай ачык экен. Мына көчөт көрүп турасыздар, туугандар. Бир жагы өрүк уланган, экинчи жагы сливанын бир түрү, үчүнчү жагы дагы бир сливанын түрү. Мыналар албаптыр, туткан эмес, мына экөө туткан. Bunda bog'imizni sug'orish bilan shug'ullanamiz. Nasosimiz u tarafda joylashgan. Nasosda suv keladi. Bu ikkita toshli filtr. Bu toshli filtrda suvlar tozalanadi. Undan keyin diskli filtrga o'tadi. Diskli filtrda tozalanib, toza suv bo'lib bog'ga ketadi. Bu o'g'it aralashtirib jo'natadigan bunkerimiz. Бул бункер. Оцинковка li da, 2 tonnali. Bu bog'imiz uchun yetarli. Buni yana bitta yaxshi tomoni, filtrlar tiqilganda avtomatik o'zini o'zi tozalaydi. Filtrlar tiqilganda bosim oshadi. Bosim oshganligini hisobiga mana bu yerda miyasi bor, chipi. U unga buyruq beradi. Bosim ortgandan keyin avtomatik filtrlar o'zini o'zi tozalab turib, kir suvni mana shu tomondan chiqarib yuboradi. И yana toza suv bo'lgandan keyin yana davom etadi. Mogador degan o'rik navi. Buni payvand tagi, mana ko'rib turganingizdek, mana bu joyida tag qismi. Mirabalon 29C klon payvandtak. Ko'chatimiz 1 yoshlik, 1 yoshlik bo'lishiga qaramasdan, mana ko'rib turganingizdek, 1 metrdan oshiq shoxlar ham bergan. И 1 yoshlik ko'chatimiz, yaqinroq olib kelsangiz, mana уже meva ko'zlari mevaga kirgan. Endi buni xudo xohlasa bu yil klientlari bor. Klientlariga borganda shu 40 santidan kesiladi. Og'iga shox qilib, vaza shaklida 5 ga 3 sxemada ekamiz bog'larda. 5 ga 3 sxemada. Perfect Red degan o'rigimiz, sorti shunaqa. Mogadorga nisbatan 7 kun keyin pishadi. Ya'ni gullash davri mart oyini 25larda uyg'onishni boshlaydi. 1 aprelda gullagan. O'zbekistonning eng sovuq joyi Xorazm bo'lsa, Xorazmda mana shu oylarda gullagan. Buni rasmlari bor. Deylik, 1 aprelda gulladi, 5 aprelda gulini to'kdi. 20 mayda 15ida Mogador pishdi. Mayda 22sida Perfect Red pishdi. O'zbekistonning eng sovuq iqlimi Xorazm tarafda. A, Termiz taraflarda 20 mayda 20sida emas, mayda 10ida pishdi. Майдын 10унда пышты Да, уже. 5 oyda 10 kunida pishdi. Bu yil O'zbekistonda ham iqlim sovuq, boshida bir sovuq keldi, 3 kun, 4 kun minus graduslar keldi. Havo isib turib birdan sovib ketganligini hisobiga daraxtlar uyg'onib gullaganida sovuq urib ketdi. Но lekin shunda ham bular kech gullaydigan sort bo'lganligi uchun hosilini olib sotishdi. Termiz taraf biroz issiqroq hududimiz bo'lganligi uchun ularda mayda 10ida pishganligi uchun ular 45 mingdan sotdi. Xorazm eng sovuq hududimiz bo'lganligi uchun ularda 22sida pishdi, 10 kun, 12 kun farqi bilan. Shuning uchun ular 32 ming so'mdan sotdi bu o'riklarni.